Алмаз Акунжанович, ким эгерде адамга рахмат айтпаса, жаратканга да рахмат айтпайт дейт. Кызматкерлериңизге чоң рахмат. Бул жерде көтөргөн айрым маселелер боюнча мага оперативдүү жооптор келе баштады. Аны да айтып коеюн. Эми биринчи маселе. Россияга барса эле асмандан жамгыр болуп доллар жаап аткандай, 11ди бүткөн балдар паспорт алары менен кетип калып атышат. Ата энеси жибербей атат, ойлонбой туруп эле. Бирок адебиз, бу дейбиз, 6 айдын ичинде өткөн жылы наркотикалык заттарды таратты, сатты, даярдады деп туруп 201 бала кармалыптыр. Алар эмне, ошол бизнесте жүрөт дейсизби? Болгону жумасына 10 000 рубльден, 15 000 рубльдан беребиз деген кулактандырууларды окуп алып туруп, анан кийин шылуундардын торуна илинип калып, байкуш балдарга убал эле болуп атат. Буга өзүбүз да күнөөлүүбүз. Ата энелер дагы жардам бербейт, түшүндүрбөйт. Бул жакта бизде система да жок. Ошон үчүн мигранттардын укуктуу аң сезимин даярдоо боюнча бир системаны ойлонуп табыш керек. Биз да качканга даярбыз, керек болсо волонтерлорду тарталы, ушул багытта иштейли. 201 баланын тагдыры 6 айлык, андан бери да канча болду, бир жараткан билет. Экинчиси, менин кыздарым казактардын «Балапан» деген телеканалын көрүп отурушуп, казакча сүйлөй баштады. Эмне себептен дегенде, 24 саат бою бул канал казак тилиндеги мультфильмдерди берет экен. Кудайга шүгүр, азыр орусча, англисче, башка тилдердеги мультиктерди, контентти алар Ютубтан таап алат. Бирок биздин баластандын жарымынан көбү башка мындай расмий тилде болуп атат да. Ушуну толук кыргыз тилине өткөрүш керек. Бул оңой нерсе эмес, албетте. Өзү мамлекеттик тилди мындай зордуктап, зордоп же болбосо бир административный метод менен үйрөтө албайсың. Ушундай таалим тарбия, идеология менен үйрөтөбүз да. Бирок ал үчүн контентке акча керек. Өкмөт ушуга бир акча бөлүп, продюсерлик борборлорду, анан кийин котормочуларды тартып, ушул багытта иштейли, баластанды толук мамлекеттик тилге өткөрүү боюнча. Андан кийин Туркияга барсаң, сурайт дейт: «Силерде Айтматовдон башка жазуучу жокпу?» — деп. Эмне себептен дегенде, биздин жазуучулардын китептери чет тилдерине которулбай калды. Жазуучулар байкуштар кайсыл акчасына которот? Жок дегенде эл тандаган бир үч китепти жылына дүйнөлүк тилдерге которолу: орусчага, англисче, түркчөгө жана башка тилдерге. Ошого дагы мамлекет каражат бөлүп берсе экен. Анан айылдарга барсаң, майып балдар мектепке барбайт экен, кабыл албайт экен. Ошолорго инклюзивдүү класстарды кандай кылабыз? Кечээ мына министрге берейин дедим эле. Эми алар да майып болгону менен окуш керек да. Дүйнөдө майып болуп туруп дүйнөнү башкарган Рузвельттей адамдар чыккан, билесиз. Ошон үчүн ушул багытта иштейли. Анан Кара Кулжа айылынан да бир өтүнүч келди. Чалма айылдык аймагынын Токпай Тала айылынан бери 2,5 километр бери жакта, Мырзаке Кара Кулжа Алайкы жолунун 53-чакырымында Шимек участкасынын үстүнөн 150 кубтан 450 кубка чейин жер көчкү сүрүлүп турат экен. Жаздын күнү, жайдын күнү абдан кыйналып атышат адамдар, өтө албай. Ошол жерге сел тосмосун куруш керек. Анан дагы бир Кара Кулжада Ак Тектир, Терек Тала жана Ылай Тала деген каналдар курулбай турат. Тендер өткөн, «Гидробетон строй» деген компания уткан, 18-жылы бүтүш керек болчу, дагы деле жылбай турат. Анан Рыспай Абдыкадыров окуган Токтогул мектеби бар, ошол жерде спорт зал жок. Ушуну дагы киргизип койсоңуздар, жакшы болот эле, 1-Май айылында. Чоң рахмат.